Амансыздар урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам. Мен сөзүмдү бүгүн мен балалык алтарым келип турат. Балалык дегенде баарыбыздын жүзүбүзгө сөздөрү жылмайып келет, анткени балалык таттуу, балалык аруу сезимдер ар бирибиздин жүрөгүбүздө калганда. Келиңиздер анда эмесе бүгүнкү берүүбүздө биз ошол аменин бала ойдон калгым келет дегендерди баарыбыз эле укабыз, баарыбыз эле сүйгөнбүз. Мына ошолору менен баштап туруп, анан маегибизди сиздерге сунуштайбыз. Келиңиз баке. Балалык бул чексиз мейкиндик. Балалыкты кимдер гана сагынбайт. Балалыктан такыр алыстаган кара адамдар дагы күндө бир маал олтуруп балалыгын эстеп балалыгын сагынса керек. Бирок ошол балалык таттуу күндөрүнө колу жетпестигине көзү жетип, балалыгы менен кош айтышат. Мен өзүм азыр бала ойдон болсом дагы, ушу менден күндөн күнгө алыстап бараткан балалык таттуу күндөрүмө ичим ооруп, ичим ачышып, ушуларды балалык арнадым. Кыштын узун түндөрүндө эске түштүм бала кезим менин арча жыттанга. Балалык көз алдыма элестерип, наристе жүтүн бузубай ии. А менин бала бойдон ии калыгым Кыштырчы камансыз ба? Бен соңуз жакшы. Жакшыбыз. Чындыгында биз сиздин ырсаттарыңызды угуп турганда күндө сөз түрдө бирөө мындай балалыгына көз чаптырса керек да. Бирок азыркы баягы өзүбүздүн күнүмдүк жашообуз менен тереңдеп мындай киргенге да убакыт болбойт болуш керек да. Бирок мен азыр сиздин ырыңызды угуп отуруп бир аз мындай жан дүйнөм тынчы түштү бекен.
Сизге ыраазычылык билдиребиз беке? Ушул ыр үчүн, мына ушундай керемет чыгарма үчүн, мына ушундай баардыгыбызды балалыкка жетелеген ырсаптар үчүн ыраазычылык билдиребиз беке? Келиңиз эми. Жалпы эл менен амандашканча, жалпы эл менен бүгүн сизге сиз менен чогуу бир маек тартуулайлы. Анткени бир канча убакыт болуптур, бир канча жылдар өтүптүр. Сиз эл менен экран аркылуу амандашып деңиз кеп экен. Ооба. Туураңызда. Ассалому алейкум. Кадырма менин кыргыз элим. Амансыздарбы, барсыздарбы? Мына баягы эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт деген сыңары мынакей кайра сыналык аркылуу сиздер менен амандашып турам. Баардыгыңыздар аман болуңуздар, ден соолугуңуздар бекем болсун, иштериңиздерге ийгилик, ак жол, узун өмүр каалайм баардыгыңыздарга. Дагы бир жолу. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам байкем ай. Балык алып келчи. Балык дегенде эмне эсиңизге келет? Мен эми бул ырды жазганда бул Фучик паркында жазылган. Мен анда филармонияда окуп жүргөн кезим болчу, 2 жылдык студияда. Анан ушул жерде мен өзүм жумгалдан бүтүп калдым да. Азыр деле элдер сурайт ба, газеталарга интервью бергенде, мына сиздерге окшоп интервью бергенде, каяктансыз, каяктын кулунусуз дегенде мен жооп берем. Бул да бул жерде да күлкү бар да. Кочкордон куулуп, жумгалда туулуп, мен куш деген шаарда чоңойгом деп. Ой ата. Сонун. Бул жерде мындай да, баягы кочкордон куулуп десе элдер кууйуптур дегендер ба, илгери сакмал, кыркын деген бар болчу, ошондой менин куутум кочкордо өтүп, анан жумгалда төрөлүп, анан мен куш деген шаарда чоңоюп калдым. Классташтарым аябай көп. Кочкордо да бар, анан жумгалда да бар да классташтарым. Анан эми кочкорлукмун деп койсом жумгалдагылар таанып калат, жумгалдыкмун деп койсом кочкордогулар таанып калат да. Анан мен негизи ата конуш жерим Кочкор, бирок апам жумгалдык да. Мен таяке тайларын баягы колунда чоңоюп калдым да. Анан ошо Фучик паркында ошо бир жумгалдык классташтар менен чогуу 5 жылдык өткөрүп калдык. Анан ошол жерден классташ балдар суранып калышты, эми сен маданият тармагында жүрөсүң, биз болсо айылдабыз, кой менен жүрөбүз, бизден кыйраткан сөз чыкпайт. Сен бир жакшы бир каалоо тилек айт дегенден, анан баягы каалоо тилекти айтып келип, анан ошол жерден ушул ырдын башы ушул жерден башталды. Ишенсеңер достор, мен бала эле бойдон калгым келет дедим. Деп туруп эле бала бойдон калгым келет, бала бойдон калгым келет деп эле баягылардан чогуу жүрөм, бирок кыялымды алардан бөлүнүп кеттим такыр. Оюңуз кетти дагы. Анан үйгө келип бул үчүн канчалаган барактар тытылды, канчалаган сыялар кетти деп, анан а менин бала бойдон калгым келет. Өзү эле кетти куюлуп. Анан мен ушул ырды жазып атканда кыялым баягы жаңы басып калган кез болот го, бир баланын таттуу кези, жаңы басып мындай ар там туң басып каалаганын алып, мен ошол кезге жазгам да таттуу кыял. Анан баягы бала качан неме наристе биринчи калып айткан кезден баштап балалык булгана баштайт эмеспи? Атам айтты 2 сом берсин деп, апасынан алып, же болбосо тайнем айтты 3 сом берсин деп, тигинден, же болбосо бир нерсени алдап коет го. Ошол кездеги чейинки да баягы таттуу кези бир. Раматылык болуп кетти, Расул байке 21-чи кылымда неме болчу, режиссер болчу телевиденияда, Кыргызстандын 1-чи радиосунда. Анан барып эле берсем угуп көрдү да анан мен бүгүнтөн баштап эле бере берейин. Аябай сонун турбайбы? Өзүң жаздыңбы деди анан. Өзүм жаздым, болгонду өзүң күтүп. Мен сендей болгончуга эле келем, Жамил Карабалаев. Жакшы жазыпсың деп эле анан ошондон кетти. Андан кийин Илмар Эже 20-тиги Кыргызстан ондоруна жөнөттү. Ошо менен эле анан мен бул ыр мынчалык элдин жүрөгүнө кирип кетет деп ойлогон эмесмин. Ошол эле классташ кыздын суроосу боюнча ошо менен кетти элге. Андан кийин бул ырды жазгандан кийин Изде мени деген ыр жаздым. Сөзү Эсенкул Ибраевдики. Мен ал ырды жазган себебим да ушул болду. Раматылык Ырыспай атабыз издейм сени деп ырдаган да. Издейм сени. А бул киши коркпой туруп мени изде деген. Мендей асыл таппайсың дүйнөдөн деп. Сөздөрдө сонун. Ким токтотот тагдырдын өкүмдөрүн, жаза тайып таштап кетсем мен өзүңдү. Сагынаарсың, саргаярсың, издеэрсиң сен санап санап сагайтылган сөздөрүмдөн деп. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Ушул керемет чыгарма үчүн. Азыркы учурда бул балалыктын гимни болуп калышат да. Көпчүлүгү айрыкча баягы мектеп окуучулары деп айтсам туруп башка келген мектеп окуучулары дайыма ырдап өзүнө бир сонун тарых жаратып жүрүшөт да. Ыраазычылык билдиребиз беке. Чоң рахмат сизге. Келиңиз эми мындай ортодо канча убакыт жок болдуңуз беке? Кайда жүрдүңүз? Эмнеге жүрдүңүз беке? Мен эми ошол тууралуу түшүндүрүп берейин. Ортодо баягы кочкордон куулуп, жумгалда туулуп деп атпаймынбы? Атам кочкордо. Энем азыр шаарда, бияқта колумда. Анан атама кочкорго барып
Ana kişiye de bunda gömük kış kerek, kişinin de karış kerek, kişide buna bu yıl 76'a çıkıp 77'ye gidet. Apam 75'ten 76'a gidet. Adam karıgandan giyin adamga yardım gerek bol kalatı kendi. Ana ben geçüzümün üydün. Anam bar ayakta karap banan. 5-6 yılda Koskor Muzikal Drama Tiyatrında iştedim. Aktör bolup. Al yerde jürüp kaldım. Andan son Rusya'ya varıp geldim. Gelince ömü közüm bağı. Adamda finansılık problemi olupken oşaları çeçiş gerek boldu. Kızlar joğur kokucağa ötüştü bül jaqqa. Aların kontrakta ben varken, giyimi varken bayağı. Ayal alsan da unutpa aldağı sen de giyini üçün ettigen siyaktuken de bayağı. Kızların boy türep gelgenden giyin. Ayalın üçüncü orunda kalıp kalatıken. Балдары кыздарды кийинчи керек болот экен. Алар бу шаар жеринде дагы бир эле айылдагыдай бир эле көнүк менен жүрө бербейт экен. Эртең менен түшкө чейин муну кием, түштөн кийин тигини кием, кечинде тигини кием болом. Ошолорду бүт баарын бүтүрүп контрактым өтүп, 2 жылдай Россияда жүрүп келдик. Балалык болсо 99-жылы чыккан, 2000-жылы элге кетти ошо менен. Ошондон бери мынакей бир топ жылдар өтүп кетти, бирок чыгармачылык жүрөгүңдөгү нерсени чыгара албайт экенсиң. Ырларды жазып, оондорду жазып жүрүп атат. Ошол нерсе отпайбы эки бай? Ошол нерсе отпайбы? Мисалы, чыгармачыл адамдарды көрүлө жүрөбүз, билүлө жүрөбүз. Чыгармачылыктан алыстап, бираз бир өзүнчө бир жумуш баштадым, же болсо чет өлкөгө кеттим, мигрант болуп деп айткандарын көрүп калабыз, бирок кайра эле атайланып казыгын табат эки, кайра эле келет да. Коё бербейт да эки, коё барасыз. Кантип өзүңүздү жеңдиңиз беке? Кантип өзүңүздү ушул чыгармачылыктан алыстап туруп кеттиңиз беке, мигрант болуп кантип беке? Ошол жанагы финансын айынан кеттим. Аяка барбасам болбой калды уже. Бияктан уже театрдын акчасы менен мен бага албай калдым. Театрдын акчасы кичинекей эле болуп калды. Тим более тиги Кочкордук провинциалдык театрда. Шаардагыдай эмес. Анан келинчегим иштеп, мен иштеген акчабыз уже жетпей баратканын сездик да анан Россияга барып, аякта Егоровск деген шаарда иштеп келдик. Ким иштедиңиз? Ал жерде Кранашпан деген завод бар экен, уборщик. Жөн эле чаң коолап жүрдүк 2 жыл. Жанагы ДВП, ДСП моолар бүт эле чаңдан чыгат экен. Апилка кичине эле кошулат. Мен аны көрүп алып таң калдым. Даана халтура завод турбайсың десем, жок дейт, ушул дейт, ушунтип чыгат дейт. Апамды карабасам болбой калды. Каргандан кийин караш керек экен деп анан келинчеги мазы деле ошол жакта иштейт. Россияда. Россияда. Кайра кетип калсаңыз күн бойдо? Жок, мен кетпейм болду. Апамды карабасам болбойт. Россияң мейли эми ал өзү менен турсун. Канчалаган адам ошол жак менен жанбагы болот. Анан мен бияка келип могу чыгармачылыкка кайра сүңгүп кирип калганын себебим дагы менин кошунам бар Эркин деген жердешим болот. Анан баягыда мындан былтырго дейм жолуксам күлдү. Бала бойдон эле калып калбай мындай дагы кичине чоңойбойлубу? Кел мен дагы кичине жардамдашайын сага, ар жакка жаңга чуркашайын. Көз жаш деген ырым бар, ошону жакшы көрөт ошол Эркин деген бала. Ушул көз жашыңа мен спонсор табайын, жазалык чыгар. Эгер де чыгарбай турсаң анда мен сатам деди. Ону кой сатпайлы кой. Сатып алып эмне кыласың? Андан бутуңа турбайсың сен. Мен сатпай эле мындай эле берейин, ошону ырдаган киши таап келбейсиң сен десем. Ой, сен де ырдай албайт бирок эми эч ким бар. Авторсың да деп анан ал спонсор таап анан ошо менен кайра сүңгүп, кайра экинчи ирет толкун болуп кирип атканым ошол. Бул балалыкты кайра жаздырам эми. Эки комуз менен. Ушул эле болот, бирок эки комуз менен жаздырам. Ушундай бир фантазиям иштеп атат да. Баягы элдин баары суранып атат да кайра баягы ремикс кылбайм, бул ремикс болбойт. Балалыкты мен эстрадага салып көрөйүн деген, бирок бир да аранжировщик албай койду. Балалык комузга жазылган тийишпе буга деп. Бузуп аламы деп коркотпош керек. Бузгандан да бунун размери сынат да ортосуна. 4-2, 4-3 болуп сынат да анан баягы компьютерге салып келип сындырса болот, бирок байланмагы тозогураак болуп калат дейт. Мигрант темасына орбодук бойке, ошол боюнча бир аз сурагым келип турат да. Чыгармачыл инсандардын эргөө деп коюшко, илхом деп коюшко эки. Келгенде ал иштеп атасыңбы, бирөө менен сүйлөшүп отурасыңбы же бир кандай бир абалда болбосун, келсе келди беке. Ошол учурда карап калыш керек. Ошол учурда бир бугуңду чыгарып ырдашың керек же бир бугуңду чарып ыйлашың керек. Өзүңдүн жан дүйнөңдү ошентип бир бошотушуң керек же толтуруш керек беке. Кантип ошол заводдо иштеп жүрсөңүз чыгармачыл адам ырдагыңыз келет беке, бугуңузду чыгарыңыз келет. Кантип бир бошонуптуңуз беке? Ал эми мен иштеген заводдо аябай шум көп болчу. Станоктор иштеп турат. Анан ал аябай чоң завод. Мен иштеген цех эле где-то бир гектар жерди ээлеп турат. Узун коридор бар. Ал жерден ыйламак турсун, бөгү кыйнап кыйкыртсаң да угулбайт кээ бир жерлерчи. Ошо жерге барып өзүмчө ырдап алчумун.
Баягы аркамда жүргөн баягы орустар жүрөт, украиндин жүрөт, арабтар жүрөт. Аякта бири-бирине көңүл деле бербейт. Кандай кийинип жүрөсүң, баягы спецодеждада жүрөсүң, анан сен ырдап атасың, мыйлап атасың, көп деле көңүл бурулбайт. Кыйма-чыйма ар бир иш өзүнүн жумушу менен. А мен баягы айтып жүрбөйм, чаңдын аркасынан эле оолап жүрдүк деп. Анан кээ бир буруштар бар, ошолорго келген илхом келе калса, отура калып жазам. Анан ошо обону издеп көрөм. Анан бугумду чыгарып алам, болбосо үйгө келгенде ырдап алам өзүмчө. Аякта комузумду алып барып алгам. Аяктан келгеним эле 1 жылдан өтүп калды. Аяктагылар сагынып кайра чакырып атышат. Сен кеткени шаар муңдуу болуп калды. Сен келип кайра бир ырдап берип кет. Конок эле келип кетсең боло жөн эле деп. Кыргыз элиси сагынган жок дейсизби эки? Коюңуз. Кыргыз элине эми кайра келдиңиз, анан кайра кетип калбаңыз эки. Жок, барбайм. Менин жеке оюмда сиз балалык чыгармасын чыгаргандан кийин анын сөздөрүн карап көргөндө аябай эле сезимтал болушуңуз керек беке? Аябай эле кыялкеч болушуңуз керек. Мындай жакшылыкка да мындай көз жаш алып берген учуруңуз да болуш керек да. Мен сиз менен азыр биринчи жолу мындай маектешип атам беке, бирок ушунчалык ыр саптарыңыздан кийин айтып атам да. Балалыгыңызды бир сагынып мындай бир көзүңүзгө жаш алган учур болгонбу? Балалыгымды сагынган күндөрүм аябай эле көп болду. Анткени мен балалыгыма толук апам күйөө болуп калды. Атам экөө ажырашып кеткен эле да. Апамдын тарбиясында болуп калдым, тайке таалардын тарбиясында болдум. Анан негизи эле өзүм жашыкмын. Мен итилнегичимин. Жолдо бирөө кетип баратып, же бир жери ооруп, же ыйлап отурса, ошо менен кошо ыйлап иришим мүмкүн. Асан кайгы турбайсызбы экен? Эмне болду? Ооруп атабы? Колуман келсе жүрү, бирине эмне алып берейин, эмне дары алып берейин, жүрү деп. Негизи эле ыйлаган кишини немете бербейм да, жүрөгүм ооруп кетет. Мен азыр чыгармачылыктан бир аз алыстайынчы беке. Үйлөнүү темалары алчы беке келиңиз. Жогоруда кыздарым деп айттыңыз, келинчегим чет өлкөдө деп айттыңыз. Үйлөнүү абалыңызды айтып бериңизчи. Мен 3 балам бар. Улуубуз эркек, андан кийинки экөө кыз. Улуу кызым болсо быйыл бүттү. Чет тил факультетин, немис тилин окуп бүттү. Жогорку окуу жайды бүттү. Андан кийинки кызым болсо Банковский дело деп коет экен, быйыл 3-чү курс. Ошону бүттү. Кудайым болсо дагы 1 жылдан кийин анын дагы бүтүп баягы коомчулукка толук аралаша баштайт. Жумуш издеп, жумуш таап дегендей. Уулум болсо азыр өзү биринчи ЖБ деп коет, шофер уулум. Ошол жерде биринчи ЖБнин немесин тартат, директорун тартат өзү. Аябай таза тыккан бала. Ал мен ушул жан дүйнөм ырды кандай тандасам, ал балам да ушул жумушка таганан тазалыкты ошондой тандаган. Таптаза эртең менен тазаланып алып жумушка кетет. Анан шебинен сурадым бир күнү, кандай иштеп атат иним десем. Балаңыз аябай тыккан иштейт, анан кеч келе жуунуп жүрө берет дейт. Анан баламан сурадым, кеч келе кантип жуунуп жүрө бересиң? Эл жумуш менен кылбайсың деп. Ата, менин шебим тазалыкты жакшы көрөт негизи. Начальник таза болуш керек. Анан машинени да таза айдайм. Шашпай айдайм деп эле автодорожныйды бүткөн. Өзү ошол чыгармачылыкка жакындыгы жокпу? Жок, чыгармачылыкка кызым мен менен тойлорго чыгып жүрчү илгери. Ушул чыгармачылыкка жакындай бетсем жок, банк жака кетип калды бул дагы. Ушу кичүү кызым ырдап калат, кичине анан бир бала менен кыз ырдабайт. Бизге ошол убакта материалдык жак аябай кыйын болуп кеткен чындап эле. Баягы ошол жака срочно барып иштебесек баягы березе боло баштадык да, көп кишилерге березе боло баштадык. Алаза болбой эле анан бир ушуну буш жагынан бир чечип аларбыз деп анан жөнөдүк. Бирок чечтик, бир топ жумушту бүтүрдүк, акыбетибиз кайтты. Сен калып иштей берген, мен жөнөдүм. Барып кыздарга баш көз болоюн, апамды карайын десем анан макул болуп анан экөөбүз чечилиштик да, анан мен бияка учуп жөнөп келе бердим. Келинчегим болсо ал жерде кайнэжем да бар. Ошо кайнэжем аркылуу барып калдык да биз. Ошо кайнэжемге аралашып ажак бажак болуп, ал киши болсо ошол жактын жараны, россиянин гражданин, ошол Егоровскийде үйү бар,
там бар, ошо иш аркылуу бар, ошо иш жумуштарга орноштук. Мындай кыла, тигиндей кыла, момсиңер батыраак болот, тигиңер кечирээк болуп калат. Могу жерден иштегиле, ушул жерге карман кыла, ушул жерге бекингиле деп ал киши улуулук сөзүн айтып отуруп анан ошо киши аркылуу азыр Егоровский дейт да келинчегим. Сиздин баалыңызды сураганда айттыңыз го, атам менен апам ажырашып кеткен учур элестет депчи. Атаңыз менен байланышыңыз жокпу деп айтты. Бар. Канча жашыңызда жолуктуңуз ошондо беке? Мен 11-чи классты бүткөндөн кийин жолуктум атама. Атам менен ажырашуум меники ошондо 7 жашымда болгон болчу. Атам айылда калды, биз апам экөөбүз Жумгалга көчүп кеттик да. 10 жылдын ичинде кайра жолуктук. 10 жылдын ичинде кайра жолуктук. Атам дагы, апам айтсоюнча, атам дагы мени аябай жакшы көрөт экен, азыр дагы жакшы көрөт. Азыр да экөөбүз бат-бат сүйлөшүп турабыз. Меники эми мен азыр баягы өзүмдүн ушул акылым менен экөөнүн ажырашуусун, экөөнүн табышуусун ойлонуп көрөм да. Табышуусу жакшы эле болду. Мына 3 бала артында калды да, азыр мен 3 бир тууганым менден улуу агам бар, эжекем бар да. Бул жакшы жагы. Жаман жагы ажырашышты, бирок туура ажырашышкан. Экөөнүн кыялы төп келмек эмес экен. Экөө өмүр бою кол кармашып жашай алмак эмес, анткени менин апамдын кыялы дагы бул саяктын кызы. Бир отуруп, бир чай ичип отурганда 4 мезгил болуп кетет жөн элечи. Атам болсо токтоо киши аябай. Ал киши ыр жазат, ырдабайт, бирок ыр жазат. Кара сөз текст жазат да анан ал киши апамды көтөрө алмак эмес, апам атамды көтөрө алмак эмес экен. Ошол убактагы ажырашуу болгондо мен ыраазы элемин. Демек кээ бир кишиге бул ажырашуу деле бактылуулук алып келет турбайбы? Алып келет экен. Андан кийин атам кийинки өгөй энебизди алган, ошо менен бактылуу жашап атат азыр айылда. Пенсияга чыккан, айылдын ортосуна чоң магазин салган, ошол магазинди иштетип атат, эрмек кылып. Бирибиздин аягын могул сөз менен жыйынтыгын келтирет. А менин бала ойдон калгым келет деген ырыңыз сизге эмне алып келди? Эмне таптыңыз? Мага эмне алып келди? Моореки шаардагы үйүмдү алып келди, мага достору да алып келди, көп чыгармачылык инсандар менен тааныштырды булур. Булур жан дүйнөмдүн бүт эңчерилтип мени чыгармачылыкка толук сүйрөп алып кирип кетти десем болот. Булур мени Элмирбек менен тааныштырды, булур мени Улук Мырза Болотов менен тааныштырды, булур мени Кыргызстанга бүт баарын Кыргызстанды тааныштырды. Кыргыз элиме мени ушулар алып чыкты. Мен ушинтип билем буларды. Булур азыр менин баягы визитный карточкам, каяка барбайын ушул ыр менен баштап кайра ушул ыр менен бүтөм. Сизди аман эсен кайра чыгармачылыкка келип кыргыз элибизге дагы да болсо мыкты чыгармалар сунат деген бир толук ишенчибиз бар. Кубанышабыз эке сизди көрүп айтканыңызга келсин. Сиз жыйынтыктоочусуз болсун да. Сиздерге да чоң рахмат ушинтип чакырып элге ушинтип тартуулап берели деп аткандарга. Кудайым буюрса үмүттөр чоң, пландарыбыз аябай кенен. Ушул менин жан дүйнөмөн чыккан ырларды, жан дүйнөмөн чыккан ушул акындык чыгармачылык жакшы бир тексттеримди, сөздөрүмдү бүт ушул кыргыз элиме арнап тартуулап кетейин деп турам. Кудайым буюрса кетейин деп турам деп мен аттанып кетпейин, ушу арнап берейин деп атам да. Элге тынччылык, силерге да чыгармачылык ийгилик, баарыбыз ден соолукта, бакыбат, жакшы турмушту сүрө берелик. Бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз. Мына ушинтип урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, кезектеги биздин баягы сагынычтуу инсан менен, сагынычтуу чыгармачыл адам менен болгон маегибиз дагы соңуна чыгат. Кийинки бир бирден көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.